Балаңыз келип үйлөндүр мени деп атабы, демек ал акыркы чекитке жетип бүттү. Себеби кыргыздын жигиттери намыстуу эр азамат, өзүнүн намысын сактаган акылдуу эр азамат жигиттер, ыймандуу жигиттер. Атаңызга келип, ата, ата деп, мени үйлөндүр деп атабы, демек жетип бүттү ал. Ал өзүн бүт бар жоктон көрө билди. Алладан коркуп атат, арам ишке кирип кетпейин деп атат, зина кылып койбоюн деп атат. Ошондуктан ата энелер байкаш керек. Бойго жеттиби балаңыз, үйлөндүрүңүз. Эң чоң фитна бойдок жүрүү. Бойдок жүрсө, бардык азгы, бардык жамандык, бардык арам иштердин башында турат. Кичине эле хө деп койсо, кете турган даражада болот. Каны кайнап, күч толуп турган учур, каалоосу 100%га көтөрүлгөн учур. Ошондой экен, урматтуу ата энелер, эгер балаңыз келип үйлөндүр деп атабы, байкаңыз, шарт барбы, үйлөндүрүңүз. Үйлөндүрүш керек, бойдок жүргөнү болбойт. Бир улуулардын бирөөсү: эгер мүмкүнчүлүгүм болсо, баардыгын үйлөндүрүп койт элем бойдокторду, дейт да, акчам болгондо, башкам болгондо. Себеби баардык жамандыктын ушу фитна, баардык жамандык ушу бойдокчулук учурда чыгат да.